Сумма яхружу иля Сафа фаясаду алейхи. Андан кийин эмне кылат? Жети жолу айланды, эки рекет намаз окуду. Эми кийинки амал эмне десе, анан эми Сафага чыгат дейт, Сафа тобуна. Азыр эми ал бир эле мечитке сыяктуу болуп тосулуп калган ал. Трасса, ал жерде азыр барсаңыз, немелер, кафелдер, немелер жаткырылган сонун. Тобу да эмес да мындай. Биз үчүн ал түп түз эле жол болуп эсептелет да, мындай айтканда. Кыскасы, Сафага чыгат дейт. Кайсы жерден чыгыш керек бирок? Ошол жерде өзү бар. Баби Сафа деп коет, Сафанын эшиги деп. Ошол жок менен чыгыш бул мустахаб болот. Башка жак менен деле чыксаң боло берет. Бирок именно Сафа эшиги менен чыгуу эмне экен? Мустахаб. Ал жерде өзү мындай көрсөтүп койгон. Азыр условия жакшы да. Бүт условия кылып койгон, стрелкаларды, немелерди коюп, ошентип чыгып кете бересиз. Фаясаду алейхи. Анан Сафа тобуна көтөрүлөт. Көтөрүлөт деген кичине эле подъем да. Түшүндүңүздөрбү? Кичине эле подъем болот. Чыгасыз. Чыккандан кийин ваястакбилул байта. Көтөрүлгөн кезде ошол үйдү көрө турган деңгээлде көтөрүлүш керек. Ошол жерге барсаңыз, адамдар өздөрү эле мындай чогулуп алат да, бийик чыккандан кийин үй көрүнөт да. Үй көрүнгөнгө чыгат да, үйдү жүздөнүп туруп эмне кылат? Ваюкаббиру ваюхаллилу ваюсалли ала наби алейхиссалам ваядуллаха таала ли хажатихи. Ошол жерде такбир айтат, тахлил айтат, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах дейт, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават айтат, үнүн чыгарып айтасыз. Андан кийин Кудай Тааладан өзүңүздүн муктаждыктарыңызды эмне кыласыз? Сурайсыз, таксыр. Түшүнүктүүбү? Сумма янхатту нахвал марвати. Андан кийин Марваны көздөй түшө баштайт. Мындай болот да эми, мындай кичине мындай болот. Түшүндүңүзбү? Марваны көздөй баштайт. Ваямши ала хайнатихи. Жөн кадимкидей басасыз. Ошо обычный жол жүргөн кезиңизде кандай жол басасыз? Ошондой жол басып кете бересиз. Фа иза балага ила батнил вади саа байнал милайнил ахзарайни саян. Жанагы төмөнгө түшкөн кезде мындай да ал жер. Мындай болот да эми. Төмөнгө мындай экөө мындай Сафа, анан Марва. Ортого мындай түшкөн кезиңизде азыр эми түздө түз эле көрүнөт азыр барсаңыз. Түп түз эле кылып коюшкан. Ошол жерге түшкөн кезде дейт, кичине мындай болот. Биринчи этажда кичине мындай болот. А экинчи этажы түп түз эле. Биринчи этаж Сафа Марвага чыксаңыз, кичине эле мындай болот. Төмөнгө түшкөн кезде жашыл 2 миль бар. Жашыл 2 миль бар дегенде, карасаңыз, мындай неме менен стрелка кылып койгон мындай. Потолокто, үстүндө жашыл знак коюп койгон. Жанагы светомузыка сыяктуу кылып коесуз го. Түндө жандырып коюшат го жана магазин немелерде, кафелер. Ошол сыяктуу жашыл нени коюп койгон? Белги бар, жашыл турат. Ошол жашылга жеткен кезде эркектер эмне кылат? Чуркайт. Батыраак чуркап өтүшүңүз керек ошол жерде. Аялдар эмес, эркектер эмне кылат? Бир аз скорость кошот, ылдамдыгын көбөйтөт да, ошондон батыраак чуркап өтүшөт. Хатта яти ал Марва. Эми Марвага келет. Таксырым. Ал жерден ал кичине эле жер, кыска эле жер. Бир неметсеңиз эле өтүп кетесиз ал жерден. Андан өткөндөн кийин кайра кадимкидей жол басып кете бересиз. Кадимкидей жол басып барып Марвага чыгып келесиз. Марвага келгенде эмне кылабыз? Фаясаду алейха ва яфалу кама фаала ала Сафа. Марвага чыккан кезде Сафада эмне кылган болсок, мында дагы дал ошону кылабыз. Сафада эмне кылдык эле? Үйгө жүздөндүк, такбир айттык, тахлил айттык, пайгамбарга салават айттык, анан эмне кылдык эле? Дуа кылдык. Туурабы? Марвага чыккан кезде дал ошол нерсени кайра кайталайсыз, таксыр. Ва хаза шаутун. Мына ошол баргандыгыбыз бул бир жолу болуп эсептелет. Шаут деген бир жол. Фаятуфу сабата ашватин. Демек, 7 жолу тегеренет ошентип. Сафа Марвага канча жолу барып келет экен? 7 жолу. Яптадиу бис Сафа ва яхтиму бил Марва. Башталышы кайдан башталат экен? Сафадан каякта бүтөт экен? Марвада. Ошондой да. Бир барып келдиң, канча болот? 2. Дагы барып келдиң? 2. Кайра барып келдиң? 3. Барганыңда 7 болот. Келбейсиң, ошол жактан чыгып кетесиң. Эрежеси ошондой. Мафхумбу? Кыскасы, ошол күнгү сиздин тавафи кудумуңуз, немелериңиз не болду? Сүннөтүңүз бүттү.